Президенттин администрациясы тарабынан уюштурулуп 3000 сомдон көмүр саткан жай дагдылештеп жатат. Бул тууралуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинен билдирди. Аталган мекеме Кыргызстандын аймагында көмүрдүн баасына убактылуу мамлекеттик жөнгө салуу киргизүү жөнүндөгү токтомдун негизинде рейдтерди улантууда. Атайын комиссия 3 декабрь күнү Бишкек шаарынын Мурманская жана Гагарин көчөлөрүндө жайгашкан көмүр сатуучу соода түйүндөрүндө мониторинг жүргүздү. Мурманская көчөсүндө көмүрдүн тоннасы 4500 сомдон сатылып жатат. Ошондой эле президенттин администрациясы тарабынан уюштурулуп жаткан 3000 сомдон сатылып жаткан көмүр дагы деле бар. Ал эми башка жайларга көмүрдү кымбаттатып сатуу боюнча 2 ишкерге айып салынып, дагы экөөнө эскертүү берилди деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, буга чейин президент Садыр Жапаров кара кече көмүрү 3000 сомдон сатыларын убадалап, көмүр ушул баа менен бериле баштаган. Бирок арзан көмүр аз аздан келип кезекке тургандар көп. Сатуучулар арзан көмүр алууну каалагандар 10 күн эрте кезекке туруп, тизмеге жазылышы керектигин эскертишкен.